Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Мына, бүгүн өзүңүздөр көрүп тургандай эле, Кудайдын буйругу менен Москвадагы метро Текстильщики үчүнчү выходдон чыкканда эле «Анар Москва» деп кыргыз продукциясын саткан магазин жаңы ачылдык. Сиздерге жолду көрсөтүп кетейли. Метродон үчүнчү выходдон чыкканда эле 50 метр басып, оң жакка карап басасыздар. Мына, мекендештер, өзүбүз айткандай эле, «Анар Москва» кыргыз продукциясын саткан дүкөнүбүзгө жетип келдик. «Анар, продукта из Центральной Азии» деп. Жүрүңүздөр, биргеликте көрөбүз. Ушул жерден киргенде эле, мекендештер, ступенька бар. Ступенькадан түшүп эле киргенибизде эле, мекендештер, өзүбүздүн мужской одежда, кийим дүкөнүбүзгө келебиз. Бул жерде азыр мощный, качественный кийимдер бар жана толугу менен ачыла элек бул жерде, мекендештер. Жакында, буюрса, жолдо дагы кийимдер келе жатат. Москвада жок мощный кийимдерди сатабыз, буюрса, достор. Ошондой эле биздин экинчи эшигибиз бул жакта. Ошондой эле, мекендештер, өзүм айткандай эле, Москвада кыргыз продукциясын саткан «Анар Москва» дүкөнүбүзгө келдик. Ушул жерде жайгашканбыз, мекендештер. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бул жерде биздин сухофруктыларыбызды сатабыз. Ошондой эле бул жерде сары май, чөбөгө жана ошондой эле «Тойбос» фирмасынын халал колбасалары баардык ассортимент түрлөрү менен бар. Жана ошондой эле өзгөн күрүч, эл сүйөр лапшалары, Ташкент лазер, Баткен лазер күрүчтөрдүн аябай көптөгөн түрлөрү бар. Жана ошондой эле талкандарына жүгөрү талкан, буудай талкан, арпа талкан, баары бар, мекендештер. Ошондой эле өзүңүздөр сүйүп жеген китлаптар, нават, бүт адегенде Кыргызстанда эмне товар болсо, баардыгын алып келген аракет кылдык сиздер үчүн, мекендештер. Андыктан келип алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле фунчоза, жеңелерибиз, эжелерибиз фунчоза кылып жүрүш үчүн фунчоза алып келдик, мекендештер. Ошондой эле алкони, могул жерде Москвада жок фриманы биз алып келдик, мекендештер, келип алсаңыздар болот. Ошондой эле «Балшин» фирмасынын варенье, салаттары, баардыгы бар наличии, мекендештер, арзан баада. Жана ошондой эле эжелерибиз, карындаштарыбыз, жеңелерибиз үй шыпырганга шыпыргылар дагы Кыргызстандан алып келдик, мекендештер, сиздер үчүн. Ошондой эле бул жерде тамакка кошуучу даамдуу таттууларды берген приправалар для фунчоза, универсал, лагман, пельмень, баардыгы бар, мекендештер. Жаштык кезди эстетүүчү бул жерде биздин шириндиктерибиз бар, мекендештер: юпи, шорокурут, ошондой эле бадырак, мекендештер, кукси, сонун сонун, кичинебизде аябай жечү элек шоколадтар, чокаяр деген. Ошол, мекендештер, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, ушул жерде жайгашкан. Бир эле бизде продукта эмес, бул жакта өзүбүз Кыргызстанда сүйүп жеген куруттардын дагы көп түрлөрү бар, мекендештер. Куруттун 10дон ашык түрү бар. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, обычный курут, чөбөгө курут, перец курут, өрүк курут, жумшак курут, эзме курут дегендей, ошондой эле копченый юла курут жана жеңелерибиз жеген, жаман көрбөңүздөр болот, чынын айтайын, гүл ботолор дагы бизде наличие бар, мекендештер. Эң эле пылесостор, умный пылесос деп коет, ошондой эле органайзерлер подарка берген. Жана ошондой эле бул жерде сила медведя, кучала, теке, бул мужиктер үчүн, агаларыбыз үчүн. Ошондой эле вазелин, хына, чач боегонго аябай сонун хыналарды алып келдик, мекендештер. Ошондой эле бизде жайнамаздар дагы бар, мекендештер, намаз окуйм деп ниет кылып жүргөн мекендештерибизге. Жана үйдө бул жакта эми көпчүлүгүбүз эми жолук салынбайт да, ошого байланыштуу жолуктарды алып келип койдук, мекендештер, көрүңүздөр. Жана эң эле сонун мочалкалар бизде, мекендештер, мына, китайский, корейский болуп. Ошондой эле, мекендештер, биздин «Анар Москва» дүкөнүбүздө сүмөлөктөр дагы бар жана финикилер дагы бар, мекендештер. Келип алып кетсеңиздер болот же болбосо доставка заказ кылсаңыздар болот. Ошондой эле бизде Кыргызстан продукциясынын суусундуктары да наличие бар: султан чай, чий курут, чалап перецом, ошондой эле таң, чалап, аралаш, максым, кола, фанта, баардыгы бар адегене. Жана биз студент мезгилибиздеги нан менен душес ичип жүргөнбүз го, ошондой эле бизде душестер да наличие бар, мекендештер, жаштык кезди эстетүүчү. Ошол, мекендештер, биздин метро Текстильщики үчүнчү выходдо жайгашкан, Волгоградский проспект 53 адресибизде сиздерди күтөбүз. Жана ошондой эле биздин бесплатный доставкабыз дагы бар, мекендештер. 900 рубльдан жогору заказ берсеңиздер, сиз жашаган метрого чейин бесплатный доставка болот, мекендештер. Андыктан сиздерди күтөбүз.